Түгөнбөгөн түпсүз ойлордун арасынан эч бир мүнөт тынчтык бербеген э. Мен бул адамдык жашоодо эмнеге жетиштим деген түйүнү чечилбес суроо. Адам дем тартып жашап жаткан соң сөзсүз кандайдыр бийиктикке талпынып аларды багындыруу керек го. А мен ошондой кыла алдымбы? Ой толгоп көрсөм, албетте бир нерселерди аткаргандай жайым бар экен. Бирок алардын баары биригип менин бирийлигиме такыр теңдеше албагандыгын байкадым. Ал бийиктигим менин окуучуларым. Алардын баюу көз карашы, тунук жылмаюусу, аруу дүйнөсү, кирсиз көздөрү, бакыт чачыраткан жүздөрү. Алардын баарын элестетип, бул дүйнөдөгү аягы белгисиз сапарыма мугалимдик кесип жолдош болгонуна миң бир ирет ыраазы болуп келем. Анткени мен жөн гана бала окутуп жаткан жокмун да. Мен сүйүүгө толгон келечек куруп жатам. Мен идеал туткан адам алыста эмес, ал биздин жаныбызда. Алар күнү дайыма биздин жаныбызда болууга, биз менен жагымдуу мүнөттөрдү өткөрүүгө, бизге ааламдагы баардык кызыктуу маалыматтарды жеткирүүгө, өз билгендерин баары менен бөлүшүүгө, бизди кубантууга аракеттенет. Жүзүнөн жылмаюу, мээримден башка эч нерсе көрө албайбыз. Ал биздин эжекебиз. Ал класска өзү менен кошо эбегейсиз жылуулук, көз суктанар суулук, күнгө тең нур ала келет. Баарын бизге берет, өзүнө эч бирин калтырбайт. Ал бизди баарын жакшы көрөт, биз дагы жакшы көрөбүз. Андыктан эжекебизди эч бир капа кылгыбыз келбейт. Эгер капа кылып койсок, эжекенин жылмаюусу жоголуп кетет деп коркобуз. Анан дагы эжекенин кийингени, жагымдуу сүйлөгөнү өз күчү жагат. Ал география сабагын өткөндө бүткүл жер жүзүнө жандуу саякат жасагандай болобуз. Ал биздин бактыгүл эжекебиз. Мен бойжетсем, эжекемдин эң сонун мугалим болгум келет.